Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Факт. 5G уюлдук тармактары COVID-19 илдетин жайылтпайт. COVID-19 илдети радио же уюлдук тармактар аркылуу жайылбайт. COVID-19 илдети 5G уюлдук тармагы менен камтылбаган көптөгөн өлкөлөргө жайылды. COVID-19 илдети ооруну жуктуруп алган адам жөтөлгөндө, чүчкүргөндө же сүйлөп жатканда бөлүнгөн бөлүкчөлөр менен дем алуу аркылуу таркалат. Ошондой эле адамдар булганган нерсени кармап, андан соң көзүн, оозун же мурдун кармаганда жуктуруп алышы мүмкүн. COVID-19 илдетин токтотобуз.